Шексиз ушул ааламды жараткан Алла кең экен, адамзатты тараткан Адам ата, о менин энеңдин сүтүн акта деп жомогун айтчу чоң энем. Ай энем, ай энем, айдай жалгыз жан энем, ааламдай кең жүрөгүң, ак сүтүң ак.